Урматтуу Эл Кабардын көрүүчүлөрү, бизнесмен, ишкер акелер, сиздерге сонун жаңылык. Шаардын четинен, бирок аябай сонун локацияда жайгашкан ушул 8 соток жер тилкесинин шашылыш түрдө 100 000 доллар, бир аз кеми бар деп сатыкка чыккандыгын маалымдайбыз. Бул жер негизи документинде 5 соток экен. Кайсыл жактан, жол тараптан, бул жактан, бул жактан, кыскасы, 6-7 метрден ичкери кирсе деле, таза сиздерге 5,5 соток жер калат экен да. Анан бул кайсы жерде десеңиздер, Оштун четиндеги Фуркат айлампасын билесиздер. Фуркат айлампасынын жанында Айкөл маркети бар. Айыл банктын капталынан киргенде Ош Биримден бетон заводу, мына ошол жер. Өткөндө эле бурчта жайгашкан. Бакинская көчөсү, бул жагы Абдикаримов Абдырайым көчөсү. Ошонун эки көчөнүн кесилишиндеги жолдун боюнда жайгашкан. Склад кыласыздар, холодильник кыласыздар, кампа кылып, товар тизген жай кылып, цех кылып, мини цех же мини завод, өндүрүштүк багытта иштетсеңиздер болот. Негизги ушу жолдун боюнда, Фуркаттын центринен 150 метр эле ичкери кирсеңиздер, дал ушул жерде, агайын туугандар. Жолуңуздар асфальт, газ келген, мына газ келген, түтүкчөлөрү тартылган, жашаганча иш кылсаңыздар болот. Насип кылган болсун, достор. Өтө кенен жер сатыкка чыгып калды. Ким жетишсе дагы, алган адам өкүнбөйт. Жакшы түшүп берүү жолдору каралган. Чамдаңыздар, сиздерге насип кылган болсун. Ээсинин номери экран астында камтылат, өзүңүздөр чалып, байланышып, толук маалымат аласыздар. Караңыздарчы, кандай сонун жер. Мындай жерди негизи табуу кыйын да, аябай кыйын табуу.